Kuraldı güçtördün asker oku jayı Sovetler Sayızı'nın batırı general-leytenant Kalaynur Üsünbekov'tun atın alıp jürüt. 80 yıldık Marike İnstitut'tun aymağına turğızılğan aykelge gül çambar koyu mene başlaldı. Dal ушул аскер окуу жайына өз ыктыяры менен 3 жыл мурун тапшырган 20 жаштагы Бекулан болгон күч аракетин окууга жумшап келет. Мекен сакчыларынын жолун тандап алган жаш улан үчүн ата журттун алдындагы жоопкерчилиги дайыма анын жүрөгүндө. Келечекте камчыга сап болгон балдарды тарбиялайм деген кыялы бар. Мен бул окуу жайга тапшырганымдын себеби кыргыз элимдин келечекте кыргыз куралдуу күчтөрүнүн аброюн көтөрүү эң башкысы. Кыргыз куралдуу күчтөрүнүн аброюн башка мамлекеттерге барып көрсөтүү, кыргыз куралдуу күчтөрүнүн кандай эмелери бар экенин, күчтөрүн көрсөтүү эң башкысы кыргыз элинин желбирегин башка мамлекеттерде барып желбиретүү. Эң башкысы тазалыкка үйрөндүм, тазалыкка, дисциплинага. Эң башкысы дисциплина болбосо аскердик деген тартип жок болот да. Marike'nin alkağında kızmatındağı jetişkendikleri mekenge tatıktuu kızmat ötögöndügü üçün bir qatar asker kızmatkerleri medal ardak gramata menen sıylandı. 10 yıldan beri kuraldu güçtör tarmağında emgektengen Valentina Ким dağı mönötünün murda kapitan namına tatıdı. В отличие от других вузов, я хочу сказать, что у нас очень на высоком уровне дисциплина. Башка университеттерден айырмаланып, бизде тартип абдан катуу. Себеби бул биздин курсанттардын сапаттуу билим алуусу үчүн маанилүү. Жалпысынан билим берүү процесси башка окуу жайлардыкындай эле жүргүзүлөт. Бирок албетте атайын сабактар, техникалар менен билим алышып, тыкандык менен тартипке жана күжүрмөндүккө үйрөнүшөт. Окуу жай 80 жыл аралыгында жакшы ийгиликтерге жетишип, Кыргызстандын куралдуу күчтөрүндө өзүнүн ээлеген татыктуу орду бар. Бул жылдар аралыгында миңдеген аскер ажисин чыгарып, аларда кыл түзүмдөрдө кызмат өтөп келишет. Аскер институту эгемендүү алгандан бери 1,5 миңден ашык офицерлер даярдап чыгарды. Бүгүнкү күндө ийгиликтүү иштеп жатат. Жыл сайын генералдык штабка, коргоо комитетине даярдалган жаңы жаш лейтенанттар даярдап турабыз. Бүгүн кырдаалга байланыштуу, пандемияга байланыштуу кичинекей масштабта өткөрүлүп жатат, институттун гана масштабында. Эмнеги жылы буйруса чоң масштабта ветерандарды, бул жердин бүтүрүүчүлөрүн, чоң-чоң конокторду чакырып өткөрүү күтүлүүдө. Белгилей кетсек, институт 1940 жылы 6 ноябрда Одесса шаарында учкучтар мектеби болуп ачылып, улуу атамекендик согуш маалында Фрунзе шаарына которулган. Алгач чет өлкөдөн келген учкучтарды, кийинчерээк куралдуу күчтөр, мамлекеттик чек ара кызматы, өзгөчө кырдаалдар министрлиги жана жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы үчүн кенже офицерлерди даярдап баштаган. Тутан Мелисов, Перизат Куттубекова, Азамат Кадыр Токтоев, Алатоо 24.